Кыргыз-тажик чекарасындагы Чырдан улам ооруканага дагы 4 адам келип түштү. Бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги билдирди. Баткен облустук бириккен ооруканасынын башкы дарыгери Азизбек Жунусовтун алдын ала маалыматына караганда саат 14:30 тез жардам кызматы менен 4 адам келип түштү. Учурда алар медициналык кароодон өтүп, алган жараттардын оордугу аныкталууда. Кошумча маалымат кийинчерээк берилет. Баткен облусундагы кыргыз-тажик чекарасындагы Чырдан улам ушул саатка чейин Кыргызстандын 8 жараны ооруканага кайрылды. Бир адам үйдөн дарыланууга жөнөтүлүп, экөө Самаркандектик жалпы дарыгерлик практика борборуна жаткырылды. Алардын абалы канааттандырарлык. Дагы бирөө лейлек жалпы дарыгерлик практика борборуна жеткирилди. Анын абалы орто оор деп айтылат. Калган 4 бейтап Баткен облустук ооруканасында жаткырылды. Анында ооруканага келбеген таштан жарат алгандар көп деп айтылат.